Айсулуу Тыныбекова Иван Ярыгин 2017 деп аталган Россиядагы эл аралык мелдештин гран-при турниринде алтын медаль тагынды. Мекендешибиз 58 килограммга чейинки салмакта күч сынашып, финалда орусиялык спортчуну 13-3 эсебинде утуп алды. Иван Ярыгин 2017 гран-при мелдеши 29 январга чейин уланат. 17 өлкөдөн чогулган спортчулар медальдардын 16 комплекти үчүн таймашат. Турнирге Айсулуу Тыныбекова менен кошо дагы 10 балбан кыздан турган кыргызстандык курама команда күч сынашууга барган. Айсулуу Тыныбекова 2016 жылы Бразилиянын Рио-де-Жанейро шаарында өткөн жайкы Олимп оюндарынан кийин эл аралык мелдештерге катыша элек болчу.